Квартирада жатып тажадыңызбы, достор? Особняк керек мага дегендер барбы? Мына ошолор үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүк. Квартирага алмашуу жолуна 240 квадрат метр болгон өзгөчө стиль менен көрдүңүздөр, достор. 4 сотук жери, кызыл китеби менен, газ келген, калган отделкасын чекчейтип бүтүрүп алсаңыздар болот. Алмашуу жолдоруна чыкты, калганы келишим баада болуп, бири бириңиздерге келишип алсаңыздар болот. Квартирадан тажадым, особняк керек мага дегендерге бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз. Сатылып үйгө баруу үчүн Новопавловка, мына Лавровых көчөсү, 147 В дарегинде жайгашкан. Ар жагынан Профсоюзный менен келсе деле болот. Ушул жерге биз бир 2 мүнөттүк убакытта келип жеттик. Бул жерде бала бакча, мектеп, ошондой эле эч кандай бул жерде көйгөй жок, достор. Достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Эки жагынан көчө кеткен, угловой көчөдө жайгашкан. Мына өзүңүздөр көргөндөй, кызыл кирпич менен жаңы салынган, 12ге 12 болуп, 240 квадрат метр болуп салынган, полтора кызыл кирпичтен. Мына өтө сапаттуу жана заман талабына ылайыктуу проекттин негизинде, ошондой эле жашылдандырууга, ошондой эле бул жерден очоккана, короого да абдан кенен бул жерде место бар мен эмес. Мына, достор, анда эмесе кирип планировканы көрсөтөлү. Мына бул кире бериш болуп калды. Оң тарапта ушундай кийимдерди илип коючу жай. Оң тарапка түз кире турган болсок, бул жерде кенен болгон санузел ушул жерде жайгашат. Андан сырткары киргенден бул жерде холл, потолоктору абдан бийик. Мына көрдүңүздөр өзүңүздөр, тумбалар да сапаттуу коюлган. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде өзгөчө стиль менен мына кухня жайгашкан. Кухняда чай ичип отуруп эле, биякта жашылдандыруу, бассейн, короо жайды полный көрө берсеңиздер болот. Мына, достор, бул жерде түз өтө турган болсок, бул жерде мастер спальный, терезелери абдан кенен. Жана ошондой эле оң тарапка кире турган болсок, бул жерде абдан кенен болгон өзгөчө чоң терезелер менен конок бөлмөсү. Так эле ушундай формада экинчи кабатта дагы жайгашкан. 505 44 56 81 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына подписаться бөлүмүн катталып, сөзсүз түрдө бөлүшүп кетиңиздер үй издеп жүргөн достор, туугандар менен. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.